Ой, салам, Нуржан! Салам, Санжар! Ой, карачы, достор отурат. Салам, достор! Достор! Кандайсыңар, достор? Биз силерге азыр, Нуржан экөөбүз, коронавирустан кантип сактаныш керектигин айтып беребиз, э? Ооба, достор, колубузду ар дайым самындап жууп турушубуз керек. Ооба, экинчиден, жуулбаган колубузду оозубузга же көзүбүзгө сала бербеш керек. Ооба, достор, дагы эл көп чогулган жерге бараарда сөзсүз түрдө маска тагынышыбыз керек. Ооба, Нуржан туура айтып жатат, достор. Анан дагы жаныңарда дайыма нымдалган жүз арчы болуш керек же болбосо колду дезинфекциялап туруучу каражат болуш керек, э? Ооба, достор, дагы чүчкүргөндө же болбосо жөтөлгөндө сөзсүз түрдө оозубузду жана мурдубузду бет арчы менен тосуп, андан кийин гана чүчкүрүп жөтөлөбүз. Ооба, ал колдонулган жүз арчыны кечке эле колдонуп жүрө бербестен, дароо ыргытып жибериш керек. Туура айтасың, Санжар. Дагы, достор, биз ысык сууну көбүрөөк ичип турушубуз керек. Ооба, достор, бул эрежелерди сактагыла, э? Анда эмесе, кошкула! Кошкула! Оорубагыла! Достор, кеттик!